Kazakistan'dan Heikki Bastuz şaharının jeybindeki mücülüştükten ulam 2 jumadan beri jılılık berilbey kaldı. Kıştın kıçırgan soğuğunda mınday okuya jergiliktelördü tüyşük öz aluda. Üyü içinde de kalın giyinip çürüge tora gelüdü. Al emi Özbekistan'da energetikalık kağıtçılıkı kauluda. Energetika ministerliği jaratılış gazın eksportonu toluk toktotkondoğun bildirdi. Al kalktın muhtajlığın jauı üçün koldanulat. Uçurda Özbekistan gazdı konşülüklördün aluğa majbur boluda. 2022 yılın 8 dekabrında Özbekistan'dan energetika ministeri Jorabek Mirzamahmudov Özbekistan gazdı kanaydır bir alyans çe birimlik arkulu satı alını plandavayt. Gaz jan elektr energiyasın konşülüklördün alıp gelu boyunca sülüşülördü jürgüzüp çatat, dep bildirgen. Ошондой эле Өзбекстандын Фергана облусундагы өнөр жай аймагына газ берилбегендиктен 10000 деген жумушчу ишсиз калды. Натыйжада нааразычылыктар орун алууда. Анда Шорсов өнөр жай аймагына газ жетпей калган. Мунун кесепетинен экспортко да залкас тийүүдө. Газ жетишпей калган жери бар. Алар чоң хим комбинат курушуптур, так аган газдан ар түрдүү материал чыгарууга болот да. Полиэтилен тиги бул көп нерсе алууга болот. Ошого карата анан кыскысы суук болгондо газдын давлениясы азаят да. Ал эми Кыргызстанда даярдык алдын ала көрүлгөн. Эсептөөлөр менен кыш мезгилинде электр энергиясы үзгүлтүк учурабайт. Учурда 360 мегаваттык энергия калкка тарбоодо. Мына бизде токтоол кезинде 4-нчү агрегатты реконструкция кылып ишке киргизбедиби? Ошо 360 мегаватт болуп калды. 300 мегаваттын орун 60 мегаватт атабы. Бизге дагы дополнительный электр энергия берет деп ойлойм. Биздин энергетиктер болушунча даярданды. Мен көрүп атам, ар бир реестрде, ар бир пестерде ушу капремонт боюнча, текущий ремонттор боюнча, башкалар боюнча даярданып кышка киришти. Ошон үчүн мен уже күжүр менен энергетиктерди дагы эле кыштан жакшы чыгат деп ойлойм. Аба ырайы суук болгондуктан шаарларда эртең менен жана кечкисин электр станцияларына күч келет. Анткени ар бир үйдө бул учурда электр шаймандары көп колдонулат. Андыктан электр тармагын тейлөө мекемелери тургундарды үнөмдүү колдонууга чакырат. Бүгүнкү күндө ала турган массага эч кандай маселе жаралбайт. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, коңшулар өлкөлөрүбүздө азыркы энергетикалык тармакта жагдайлар бүгүнкү маалда түзүлдү, андай учурлар бар, катталып атат. Ага карабастан биздин бүгүнкү күндө биздин тармакта электр оборудованиясы штаттык режимде иштеп атат. Ошого байланыштуу учурдан пайдаланып мен элдерден суранып кетет элем. Бүгүнкү күндө бизде пайдалануу электр энергиясын пайдалануу 70 миллионго жетип калды бир суткалык пайдалануулар. Бул деген сөз былтыркыга салыштырмалуу 10 миллиондон ашыкча деген сөз. Ошондуктан элдерден суранып кетер элем. Электр оборудованиясын сактоо багытында өчүрүүлөр болбоо багытында кечки максимумдарда электр энергиясын үнөмдүү пайдаланса деп ар бир элибизден абоненттерден суранып кетет элем. Кыргызстандын электр булагынын негизин токтоол кеси түзөт. Андан 1200 мегаваттык электр кубаты иштелип чыгат. Эгер жарандар электр энергиясын үнөмдүү пайдаланса, кыштан кыйынчылыксыз чыгып кетүүгө болот. Асылбек Байалиев, Элдер Анарбеков, ЛТР, Бишкек.